Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, студияда Бексултан Калыбеков кызмат кылам. Алгач жаңылыктардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Ок тийип буту сынган 40 жаштагы адамдын шектүүлөргө карызы жок болушу мүмкүн. Кечээ Ноокатта катталган окуя иликтенүүдө. Россиядан келген аскердик техника бүгүн мамлекеттик чек ара кызматына тапшырылды. Техника кыргыз орус өкмөтүнүн ортосундагы Евразиялык экономикалык биримдикке кошулуу процессинин алкагында берилди. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 2017 жылы Дача суу айылындагы учак кырсыгында жакындарын жоготкон балдар менен жолукту. Президент балдарга Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары басылган китептерди белекке берди. Москва шаарындагы метростанцияларын суу каптап, каттам токтотулду. Жүргүнчүлөрдү акысыз автобустар ташып жатат. Түкүрүк үчүн киргизилген айыппул төмөндөшү мүмкүн. Түкүрүк үчүн айып чылым чегүү беренеси менен бирдей каралууда. Бул туурасында бүгүн вице-премьер-министр Жеңиш Разаков билдирди. Мына ушул жана башка кабарлар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Кечээ Ноокат районунда 40 жаштагы адам бычакталып, ур токмокко алынган. Жабырлануучу учурда оор абалда, жандандыруу бөлүмүндө жатат. Ал эми шектүүлөр кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Эки тараптын чыры учурда иликтенүүдө. Бул жолдоо тактамалары боюнча жабырлануучу шектүүлөрдүн бирөөсүнө акча карыз болгон. Карызын өндүрө албаган шектүү ушул жолго барган. Жабырлануучунун туугандарынын айтымында ал карыз эмес, жөн гана шылтоо дешет. Икрамжан Нишанов учурда оор абалда. Ал жандандыруу бөлүмүндө жатат. Жабырлануучу кечээ күндүзгү саат 3-4 чамасында ооруканага түшкөн. Анын денесинин бир канча жери жабыркап, баш мээси чайкалган. Жамбашынын оң тарабына ок тийген. Манжалары сынып, эсин жоготкон абалда келген. Кан басымы түшүп, өз алдынча дем ала албайт. Келгенде акыбалы, оорулуунун акыбалы, эс учу жок. Кан басымы төмөндөп 60га чейин түшүп, ошол шоковый состояниеге түштү. Бизге контактка кирген жок. Келгенде эле ошол текшерүү жардамдарын баардыгын бердик. Андан кийин оорулууга Оштон нейрохирург чакырдык. Ага чейин бул жакта биз гемодинамикаларын стабилдештирип, анализдерди даярдап, бардык чараларды көрүп турдук. Алар дагы ыкчам тез келишти. Келип операция жасалды. Башына операция жасалып, башында чоң гематомасы бар экен, аны алынды гематомасы. Бейтаптын жакындары, достору, коңшулары оорукана алдына чогулган. Алар Салахиддинди ургандар мыйзам чегинде жаза алуусун жогору жактан суранышат. Ал эч кимге зыяны жок, элден жардамын аябаган адам болчу дешет. Акча карыз болгон да, калте карыз болмогон да балдарды. Мисалы үчүн досум акча карыз болсо да, токмок карыз болбогон да ал балдарга. Биз суранат элек, досубузду ургандар мыйзам чегинде жаза алышы керек. Досумдун 4 баласы бар. Эгер бир нерсе болсо, балдарынын убалында калышат. Аларды ким багат? Жакшы кылып мыйзам чегинде. Мындай стресс болгондо биз эшикти ардык, досумбуз. Мен эмин. Биз ар дайым бирге жүрөт элек. Мындай окуялар болсо, биз угушубуз керек эле. Эмне болгонун бири-бирибизден жашырбайт элек. Алар атайлап үйүнө келип, газ баллон менен чачып, эң талага алып барып урушуптур. Мындай иштер Ноокат районунда биринчи жолу эмес. Биз жогору жактан суранабыз. Кылмыштуулуктун алдын алуу иштерин жүргүзүшсүн. Мыйзам жолунда иш алып барышсын. Президентибизден суранабыз, шуну мыйзам чекинде чыралык кылып, эч беришин сурайбыз. Үй бүлөдө эки гана бир тууган, агасы да оорукчан болгондуктан анын да үй бүлөсүн каралашып жүргөн. Атасынын ооруканада жатканын уккан кыздары көздөрүнө жаш алып, айыгып кетүүсүн Кудайдан суранып жатышат. Икрамжанды кечээ күндүзгү саат 11:00 чамасында белгисиз бирөөлөр келип, сүйрөп унаага салганын коңшулары көргөн, бирок кимдер экендигин, эмне себептен кайда алып кеткенин билишкен эмес. Көчөдө үйгө кирип кайтып чыктым. Мен дүкөнгө кирип чыксам, автоунаа токтоп, кайра кетип жатканын байкап калдым. Бирок кимдер экендигин көргөн жокмун. Бир келин көрүп калыптыр. Ал колдорунда курал да бар экен деди. Биз кимге айтаарыбызды билбей калдык. Алар атайлап жасаган. Күндүзү саат 10:11 эч ким болгон эмес. Борушубузду билбей калды. Эч ким жок көчөдө. Ноокат райондук ички иштер башкармалыгы окуяны иликтеп жатат. Жабырлануучуну 3 адам ээн талага алып барып, ур токмокко алып ок аткан. Кылмышка шектүү катары 1996 жылы жана 1997 жылы туулган 3 адам кармалган. Алардын кылмыш учурунда пайдаланган автоунаасын текшерүүгө алганда узундугу 1 метр болгон 2 даана темир арматура жана курал табылган.
топтолгон материалдар нокатроникстер бөлүмүнүн кылмыштарды жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып 138-чи беренен негизинде кылмыш иши козголду бүгүнкү күндө. Ал эми жабырлануучу абалы оор, ошол райондук ооруканада жатат. Ал эми кылмышка шектүүлөр нокатроник иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Ал шектүүлөрдүн айтуусу боюнча бул жабырлануучу ошо шектүүлөрдүн биринен карыз болгон 48,000 акча. Ошону доолап барган учурда пикир келишпестик келип ошого бардык деп. Милиция кызматкерлери башка да версиялар менен иштеп жатат. Алардын баамында жабырлануучу шектүүлөргө карыз эмес эле, алар тескерисинче опуз алуу максатында да барышы мүмкүн деген күмөндөр бар. Кылмыштуулук токтоп калган жок. Маселен, жаңы жылдан бери эле 200 жакын кылмыш жана жоруктар катталган. Серепчилердин баамында кылмыш кылган жаран жазалбай тескерисинче күнөөсүз адам жазаланып жатат. Милициянын ардагери мурда мыйзам ар бир адамга тегиз иштеген дейт. Азыр мыйзам аткарылбай, алсыз болуп жатат деген пикирде. Жазаны жазылына тургандар жазыланбай, жазыланбагандар кеде жазыланып калат да. Ошол да аябай чоң роль ойнойт. Баардык эл акырында келип, баары топтоп келип имандыкка такалат да. Бул мындай да куралды азыр ачык айтканда куралга уруксат берсе бербесе да бул иш боло турган болсо боло турган иш болот да. Деп андай эмес, курулга уруксат бергенде азыр мен ойлойм, ошо уруксаты барлар муну аткан жок да, көбүнчө уруксаты жоктор атат. Уруксаты жоктор баягы тополоңдордо калып калган куралдардан алып калышы мүмкүн булар. Жабырлануучу менен шектүүлөрдүн чыры эмне себептен болгону азырынча белгисиз. Бейтап эсине келген соң айрым жагдайлар дагы такталат. Фироза Ашымбаева, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар. Асманга ок чыгарган жаштар аныкталды. 12 январда Ош шаарында тапанчадан асманга ок чыгарган балдардын тасмасы интернетке жарыяланган. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы дароо иликтөө иштерин жүргүзүп, окуя Ош шаардын изюм ресторанынын жанында болгондугун тактаган. Тасмага түшүп калган балдар кармалган. Алар 1998 жылы туулган балдар болгон. Алардын бири 10 январ күнү туулган күнүн белгилеп майрамдаган. Ал эми ок атуучу курал Өзгөн шаарынын тургуну Акбарс Азия атындагы жоопкерчилиги чектелген коргоо агенттигинин кызматкерлери Ринат аттуу жаранга таандык экендиги белгилүү болду. Бүгүнкү күндө бул факты боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгы ыкчам иликтөө иштерин улантууда. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын жоруктар тууралуу мыйзамынын 121-чи беренеси талаптарына ылайык бул бирдиктүү реестрге катталды. Жоруктарды жана кылмыштарды каттоонун бирдиктүү реестринде иликтөө иштери жүрүп жатат. Азыр эми бул беренен талабына ылайык мындай ишке барган, тагыраак айтканда коомдук жайларда ок чыгарган жаранга карата 40,000-ден 50,000 чейин жазана салынышы мүмкүн, же болбосо коомдук иштерге тартылышы мүмкүн. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн мамлекеттик чек ара кызматына автомобиль техникасын тапшыруу аземине катышты. Жардам Кыргыз өкмөтү менен Россия өкмөтүнүн ортосундагы Евразиялык экономикалык биримдикке кошулуу процессин алкагында Кыргызстанга техникалык жардам көрсөтүү боюнча макулдашууну ишке ашырууга ылайык берилди. Техника боюнча маалыматты Кыргыз Республикасы мамлекеттик чек ара кызматынын төрагасы Уларбек Шаршеев билдирди. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан чек ара коопсуздугу тармагында гана эмес, башка дагы кызматташтыктын маанилүү тармактарында берилип жаткан Россиянын жардамын жогору баалай турганын белгиледи. Мамлекет башчысы эки тараптуу мамилелерди бекемдеп, аймактык коопсуздукту камсыздандыруу үчүн Россия тарапка президент Владимир Путинге ыраазычылык билдирди. Россия нам очень помогает не только по границе безопасности. Я хочу выразить благодарность вам, представитель Российской Федерации, лично вам, уважаемый посол, лично президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путину. Спасибо. За укрепление наших двусторонних отношений, за обеспечение региональной безопасности в нашем регионе. Это очень большая поддержка для нас. И мы очень дорожим нашим стратегическим партнерством, союзством с Россией. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн ошондой эле 2017 жылы 16 январда Чүй облусунун Дача Суу айылында Боинг 747 жүк ташыган учактын кыйрашынан жакындарынан айрылган балдар менен жолугушту. Мамлекет башчысы дагы бир жолу балдарга көңүл айтып, бул күн өлкөбүз көптөгөн жарандарынан ажырап калган эң кайгылуу күн катары кыргызстандыктардын эсинде калганын белгиледи. Балдар менен жолугушууга чогуу келишкен курман болгондордун жакындары балдарга ар дайым көңүл буруп,
мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүп келе жатканы үчүн президентке ыраазычылык билдиришип, алар бардык зарыл жардамды жана колдоону өз убагында алып жаткандыгын белгилешти. Жолугушуунун аягында мамлекет башчысы балдарга Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары басылган китептерди белекке берди. Бардыгына рахмат, мамлекетке дагы, өкмөткө дагы, сизге дагы. Биздин жабыркаган жарандарыбыздын бардыгына мен чоң терең ыраазычылык билдирем. Тынчбыз, балдарыбыз окуп атат. Кудайга шүгүр, түрүлүктүн оокаты өтө берет экен. Бирок жүрөгүбүздүн жарасы жакпайт. Түкүрүк үчүн айып 5,500 сомдон 1,000 сомго чейин азаят. Бул тууралуу жаңы кодекстер тууралуу өкмөт үйүндө өткөн маалымат жыйын учурунда айтып жатып, Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Жеңиш Разаков билдирди. Анын айтымында кодекске кирген түкүрүк боюнча бузуулардын курамы учурда кароо стадиясында турат. Ал таштандыны белгиленбеген жерге ыргытуу, өрттөө жана түкүрүү беренесине кирген. Бул берене үчүн санкция 5,500 сомду түзөт. Биз бул сумма таштандыны өрттөгөнгө толугу менен туура келет деп эсептейбиз. Бирок кодекске коомдук жайда чылым чеккендер үчүн да айып бар. Учурда биз түкүрүк үчүн айыпты чылым чегүү беренеси менен бирдей кароону ойлонуп жатабыз. Учурда бул маселе кароо стадиясында турат деп билдирди. Укуктук чаралар жөнүндө деген указ чыккан. А негизинде ушул жумушчу эксперттик топтор түзүлүп, жаңы мыйзамдардын иштеп чыгылышы башталган. Жыйынтыгында 2017 жылдын башында жогорку кеңеш кабыл алып, президент кол койгон жаңы мыйзамдарга. Эми жаңы мыйзамдар жөнүндө айтып кетсек, 10дон ашык кодекстер жана мыйзамдар кабыл алынган. Булардын негизги мындай багыты, негизги немеси бул биринчиден ушул биздин укук коргоо органдарынын жумушун мындай ачыктыгын бекемдөө. Экинчи, биздин мыйзамдуулукту гуманизация кылуу. Үчүнчүсү, бул эл аралык нормаларга, эл аралык стандартка дал келиши боюнча. Эскилиги жеткен мектеп окуучуларга коркунуч жаратууда. Кара Суу районуна караштуу Кереметов айылынын номер 20 Насыров Ырысбай атындагы орто мектеби 2009 жылы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан окууга жараксыз деп табылган. Тилекке каршы окуучулар авариялык абалдагы мектепте бүгүнкү күнгө чейин билим алып келүүдө. Насыров Рыспай атындагы орто мектебинде учурда 350 окуучу билим алат. Билим уясы 1964 жылы ашар жолу менен бүткөрүлгөн. Бир имараттан чоң жарака кетип кирүүгө мүмкүн эмес болуп калган. Бул мектептин аркасында дөң болгон үчүн суулар бардыгы саргып, ушул жерге карлар эригенде башка болгондо мектептин аркасында көлмө болуп калат дагы. Ана тештелер аркылуу суулар кирип, класстарды ным жыттантып, жазында баягы класстар муздак зым зак жыттанып, окуучулардын ден соолугуна дагы зыян келтирет да. Суулар чыгуунун жолу жок. Ар казсак, ар чыгара турган дагы жерлер жок да. Бул жерде немеси туура курулган эмес мектеп өзү. Авариялык абалда болгондуктан. Ошондуктан сырты дагы, мына жагы дагы ошондой. Анан мектептин бул сырты аркага чалкалап, плиталар түшүп кетүү коркунучунда турат. Ошон үчүн экотех инспекциясы ушул тарапка эч кимди өткөрбөйсүңөр деп атайын решетканы койдуруп күлүштөп отурабыз да. Учурда окуучулар мектептин экинчи имаратында билим алышууда. Тилекке каршы бул бөлүктө дагы абал дурус эмес. Шыптары жарылгандыктан эптеп жамап алышкан. Сабак учурунда шыптан кум түшүп, окуучуларга тоскоолдуктарды жаратып, коркунуч туудурат. Мектебибиз аябай эски, шарттары жок, ошентсе дагы ушул эме кооптонуу менен өтөбүз. Шамал болсо деле, катыгыраак басып койсок деле, потолокторубуздан үстүбүздөн неме түшүп турат, кумдар немелери. Анандай кылып балдардын башына түшүп кетпес үчүн рейкаларды кагып койгонбуз, андай жерлерге окуучуларды отургузбайбыз. Классыбызда окуучу көп болгондуктан бири бирине экиде үчтөн экиден өтүп отуруп неме кылган өткөн сабактарыбыз аны болуп турат. Бизге азыр жаңы заманда жаңы мектеп аябай зарыл. Бизде башка шаардагы мектептегилердей заманбап мектепте окугубуз келет. Бизде азыр бул жерде суук болот, биз курткаларыбызды кийип отурабыз, чечинип отуруп. Бул жака вешилкалар керек бизге, вешилкаларга кийимдерибизди, сумкаларыбызды коюп жакшы отуруп сабап түшүшүбүз керек. Мына потолокторубуз дагы өзүңөр көрүп тургандай эле начар болуп турат. Бизге ушул мугалимдер түшүп кетпесин деп бул жерге рейкаларды кагып беришкен.
Аталган мектептин спорт залы, ашканасы, актылык залы дагы жок. Эл аралык уюмдардын каржылоосу менен жайкы сахна курулган. Коомдук иш-чаралардын баары ушул жерде өткөрүлөт. Бирок кышкысын окуучуларга өтө эле суук. Номер 20-чы Насыров Рыспай орто мектебинин окуучулары мектептеги кандай гана иш-чара болбосун дал ушул жайда өткөрөт. Өзүңүздөр көргөндөй бул жердин асты семент, үстү жалаң гана темирден куралыптыр. Кышкысын аябай суук болот экен. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай жакында балаты майрамы өткөрүлүптүр. Мектептин абалы боюнча Билим берүү министрлигине чейин кайрылышып, 225 орундуу сметалык баасы 62 миллионду түзгөн долбоор даярдашкан. Бирок ушул күнгө чейин даяр болгон долбоор колдоого алынбай келүүдө. 2019 жылы дагы курулуучу мектептердин тизмесине киргизилбей калган. Бул боюнча районго биз бергенбиз, район республика берилген, бул 3 жылдан бери берилип атат. А мен ошол смета кылып ташап келген, былтыр февраль айында барып ташап келгенмин. Смета эмесин айыл өкмөтүнүн бюджетинин эсебинен бүтүрүп ташап келгенмин. Быйыл да кошулган жок. Быйыл да району былтыр күздө республика берилген, быйыл да ал жерге кошулган жок. Себеби дегенде ошол мурда бөлүнүп ушу салынып башталып калган мектептер бүткөндөн кийин ушу карайбыз деп айтып атышат. 54 жылдан бери колдонулуп келген мектептин ички сырткы көрүнүшү өтө эле кейиштүү абалда. Бул жердеги мугалимдердин айтымына караганда аталган мектеп авариялык абалда болгондуктан Керметов айылынын тургундары, айрым ата энелер балдарын бул жерге окутпастан башка жактарга окутуп жаткан кез экен. Бекзат Зарыпбек уулу, Эламан Акбаев, Кара Суу району. Ошто Кулатов кече районундагы сууда күркөлөрдүн бузулушуна ишкерлер дале болсо нааразы. Шаардын өсүп өнүгүүсүнө салымын кошуп, унаа тыгындарын жөнгө салууну пландаган шаардык мэрия нааразы тараптын пикири жөнсүз экен деген айтат. Себеби соодагерлер менен Кулатов кече районундагы базарда ишкердүүлүктү улантууга 2019 жылы үчүн келишим мөөнөтү узартылган эмес жана алдын ала эскертилген. Бул туурасында кененирээк кийинки материалда сөз болот. Ош мэриясы Ош арнагы Кулатов кече районундагы Бекмамат Осмонов көчөсүндөгү мыйзамсыз салынган жеңил тептеги курулуштарды алууну улантууда. Ал арада айрым ишкерлер өз макулдугун берип соода көркөөлөрүн алып жатса, айрым соодагерлер ага каршы чыгып чуу чыгарууда. Ош мэриясынан кабарлагандай, аймакта ишкерлик жүргүзгөн тарап менен келишим өткөн жылы бүткөн. Жер муниципалдык башкармалыкка карайт. Атайын аллеянын проектиси бүгүн даярдалып бүтүп, азыр тендер объявить этилди. Мэрдин буйругунун негизинде бүгүнкү күндө ушул жерде бир жерде 400 квадрат метр жеке менчиктеги жер бар экен. Ал боюнча азыр иш кагаздарын тактоо иштери жүрүп атат. Ишкерлердин эс алуучу жай курулушуна каршы пикири жергиликтүү тургундарга да жетип, алар бүгүн Ош шаардык мэриясынын алдына келди. 15ге жакын адамдын талабы 60 миңге чукул эл жашаган аймакта эс алууга ылайыкталган бир да жер жок болгондуктан жаңы пландалган аллеяны куруп элге берүү. Биздин ошо ушунчалык бардыгыбыз келгенибиздин себеби ошо бизге ошо жерди парк жасап берсе экен деп келип отурдук. Кээ биркилер эми өзүнүн кызыкчылыгы үчүн ал жерге магазиндерди уюштуруп алып, ону муну уюштуруп алып баягы бизге такыр ушу тоскоол болуп атат да. Аларга биз дагы барып кичине барып түшүндүрүп мындай айтып дээп квартал комитеттерин барып эскертүүлөр айтылып атты. И ол жерди дагы ээлеп алышып, ал жерди мусоркана кылып баягы каралбай жаткан жерлер дагы көп болуп жатат ошо жердечи. Кулатов кече районуна караштуу Бекмамат Осмонов көчөсүндө 80 ашык жеңил тептеги соода түйүн орун алып, эки кафенин курулушу жол тарапка чыгып кеткен. Жашоочулардын 95% Ош шаардык мэриясы аткарган жумушту кубаттайт. Баары эс алуучу жай болсо деп күтүүдө. Бийликке үмүт менен карап атышат да, ушуну бизге парк кылып бере алар бекен. Ушул балдарыбыз үчүн, балдардын келечеги үчүн жана кара картаңдар үчүн алардын мүдөөсүн аткара турган иш аткарылар бекен деп үмүттөнүп турушат да. Ошонун аткарылышына биз ишенебиз, Кудайым буйруса ишенебиз, ал аткарылат дейбиз. Ошон үчүн биздин бийлик жана мэрия тарабынан болуп аткан ушу ийгиликтерди биз кош колдоп колдойбуз, аны курабыз, ага жардам беребиз деп эле үмүт. Жарандарды тынчсыздандырган маселени бүгүн Ош шаарынын вице-мэри Жасур Азимов шаардагы тийиштүү мекеме ишканалардын жетекчилери менен чогуу талкууга алды. Жүрүп жаткан ишканалар бардыгы эле мыйзамчылуу болуп жатат. Категорически мүмкүн эмес экен бунун үстүндө торговый точкалар турганыча. Мындай жашыл тилкелер өзү ар бир жол магистралдык көчөнү долбоорлоодо бардык ири жана орто шаарларда каралат. Ош шаардык мэриясы айтылган аймакта гүлзарга айландырып, эс алуучу жай курууну пландап турат.
Учурда тендер жарыяланып, аллеяны куруучу компаниялар атсалышууда. Алар да узундугу 850 метр аралыктагы көчө боюндагы 80 ашык соода көркөйлөр алынууда. Аллеябыз ошо Нирвана кафедан баштап, Барсбек круговойго чейин болот. Узундугу 850 метр, эни 20 метр болот. Анан эскиздин проекттерин силер көргөнсүздөр. Биз Facebook'та дагы турат. Жакшы бир фонтандар менен, скамейкалар менен жакшы эс ала турган аллея болот, Кудай кааласа. Аны бюджетте бүгүнкү күндө где-то 40 миллион сом акча болушу мүмкүн. Ошонун тегереги да болот. Кулатов кичи районунда жаңы курула турган эс алуучу бак жаз айында башталып, күз айында бүткөрүлөрү пландалууда. Адыл Акжыл уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Ош шаарында бюджеттик, өндүрүштүк жана коммерциялык ишканаларга суунун наркы көтөрүлдү. Суунун наркы 2009 жылдан бери өзгөртүлө элек болчу. 2018 жылда Ош шаардык кеңештин депутаттарынын токтому менен бюджеттик ишканаларга 1 куб метр сууга 18 сом 86 тыйын, өндүрүштүк ишканаларга 31 сом 96 тыйын, ал эми коммерциялык ишканаларга 55 сом 92 тыйынга көтөрүлгөн. Мурда бюджеттик ишканалардын сууга болгон наркы 14 сом 50 тыйын болсо, өндүрүштүк ишканалардын баасы 24 сом 56 тыйын болгон. Ал эми коммерциялык ишканалар 43 сом 1 тыйындан төлөп келген, жалпы 30% кымбаттаган. Өзүңүздөр көргөндөй ГСМ, башка нерселер, биз мисалы ремонт иштерин жүргүзөбүз, тетиктерди алабыз, техникага турба, башкаларды алабыз. Ошолор жылдан жылга, күндөн күнгө, айдан айга кымбаттап атат. А биздики баягы өзүм айтып кеткендей, 10 жылдан бери эч кандай өзгөрүү болгон эмес. Ошо бир бекитилген тариф менен иштеп келгенбиз. Ошол себептен бүгүнкү күндүн зарылчылыгы деп эсептейм. Турле көтөрүлдү деген ойдомун.